Siz başlayıp gel onda. Başladı. Gelip yerde soğuduğumuzun sebebi Madımarov Adakan Kisembayev'in kayra surak verisine narazılık menen gelip kovaplanıp niye bu şunday jakşı mezgilde kayra surak anın üstünden surak жүргізгенде biz kovaplanıp gelip narazılık menen gelip oturabız. Yani biz Kırgız'da aytkanday hazır aytkanın koz jaman, ilaganın gözü jaman degender bolup kaldığı degen maksatla turabız. Şunday bizdin Kırgızstan önügüsüne çoğ salım koşat dep biz niyetlenip çıkıp oturabız. Sizce Урматтуу отургандар. Биз азыр мынау отурган жыйналган эл көпчүлүк Өзгөн районунун акимчилигинин жанында топтолдук. Топтолгондун себеби бир эле маселе. Эмне үчүн Бишкекте 2-3 күндөн бери жогорку кеңештин депутаты Адахан Кимсанбаевич Мадумановду кайра чакырып, иштете койбой, иш убагында чакырып, убактысын алып, кайра чакырып атат. Бийликтин максаты эмне? Биз билгибиз келет. Эмне ошол 15 жыл мурдагы болгон ишти шылтоо кылып, ага иш козгойм деп атабы. Ачыгын айтсын. Бул иш жөнүндө канча мамлекетте белгилүү кишилердин айтканы бар. Эмне үчүн аларды угуп койбойт? Президенттин өзүнүн айтканы бар. Бул эмне деген? Бул юридикалык күчү жок деген. Ошондой эле билебиз биз. Өзгөндө чоң жыйын болгондо президент келип Мадумаров жөнүндө кандай пикир айткан? Аны билебиз. Бүгүнкү эмне болуп атат? Кетириш. Биз түшүнбөй атабыз. Биз тынчсызданып атабыз. Ошончо жыйналып атабыз. Бул жерде келген 4-5 айылдын өкүлдөрү гана турат. Калгандарын келтирбей, мына бүгүн акимге кайрылып коелу дедик. Азыр акимге да кирип, жазуу жүзүндөгү биздин талабыбызды беребиз. Биздин каалаганыбыз бирөө гана. Жогорку кеңештин депутаттарын иш убагында козгоп, убактысын албастан аларга мүмкүнчүлүк берсин. Иштесин алар, ишин кылсын. Эл ишенип иштесин деп жөнөткөн. Мындай болбогон эч бир чындыкка окшобогон ишти токтотуш керек. Биз ушуну талап кылабыз. Мен айтайын дегеним ушу. Рахмат. Урматтуу Садыр укам, сен ушу Садыр баланы калдаган калк сени түрмөдөн чыгарып, кандыкка отургузуп койду эле айланайын. Сен ушул Адахан менен бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып, мен энелик сөзүмдү айтайын. Айнанайын, энелердин жүрөгү мынча сыздата турган болдуңар, айнанайын. Садыр, сен калкка кан болдуңбу? Же душман болдуңбу? Эмне үчүн мынтип эле путтан тарта бересиңер? Адахан деген бала эмне кылып атат? Андан бери андан бери канча президенттер кетти, канча немелер кетти. Ошол убагында эмне үчүн чукулбады, эмне үчүн айтылбады? Эми айланайын Садыр, канды Кудай урарда өз элине жоголот дебегин. Сен дагы кыргыздын баласысың, сени дагы биз сага ишенип, бүт дүйнөдөгү бизге президент болот деп көтөрдүк. Эми ушул мынау неме менен Адахан менен бир жакадан баш чыгарбасаң, бизге окшогон энелерди мынча зыркыратасың, айнанайын. Мен өтө уялам ушу Кыргызстанда. Ушул немелерди өлтүрүп алып деле, өлтүрүп, бала чакаларды өлтүрүп, мына Кыргыздын батыры дегенден уялам мен. Эмне деген жакшылык? Мына биздин кыргыздар качан биримдикке келесиңер, айланайындар. Энелерди зыркыратпагылачы, сыздатпагылачы, айланайындар. Садыр, эсиңе келгин.
Sadır, avçerkalarыңды beylep koygun. Hatta onu tiştey vermesin. Tınç iştetkin, Sadır. Elim tınç bolsun, jurtum tınç bolsun dep biz üçün kan boldun sen. Biz üçün neme olgan bolsun, Adakan menen men aytkanday ıntımaka kelgin. Kelbesen biz dağı süйлöşөбүз sen menen. Sen oturgan жерге жете алсак керек, биз окшомунай энелер. Nece siz söyle koşun? Batma suyla mı? Yok mu? Batma suyla batma. Aldırak çıkar, nece aldı? Саламатсыздар. Урматтуу Садыр Нуркожоевич жана Камчыбек Ташиевич, сиздерге кайрылат элек. Биз шайлаган талапкер ушу Адахан Мадымаровду качан тынч коесуңар? Биздин жогорку кеңешке өткөрүп, ушу жогорку кеңештен түзүнгүрөлү десек, дагы буга тосуулар болот. Качанга чейин ушул нерсени коесуңар? Бир тынчтык бербесеңер ушуга. İştesin ele. Kança жылдагы иш бербей коюп жүрдүңөр. Мына эми элдин жүзү келди, эми элдин үнү кулат парламентте десек, дагы мынантип бут тосутасыңар. Орозайым экөөнө тең бут тосконуңарды коюп, ушулар парламентке баргандан кийин элдин жүзү болуп иштеп аткандан кийин тынч койбойсуңарбы? Карапайым эл шайлагандан кийин ошо карапайым элди эмне кайра тынч койбой ушинтип митинг микент дегендерди чыга беребизби? Ушугуну заманыбыз тынч болсун десеңиздер, ушу Адахан Мадымаровду тынч коюп, ушу парламентте биргелешип иш алып баргыла. Ушуну гана суранып кетебиз карапайым элдин атынан. Урматтуу биздин жогорку бийликте отурган болормандар. Мен биринчиден айтып кетейин дегеним, Мадымаров Адахан Кимсанбаевдин артында эл бар экенин унутпаңыздар. Мадымаровдон зона келип элди басып атат. Чыкпагыла, баспагыла, иштекенин кереги жок деп. Бирок ого эл чыдабастан мынантип көтөрүлүп чыгып атат. Бул чекеси, бул башталышы. Эгерде Мадымаровго дагы бир туура эмес, мыйзамсыз иштерди кылсаңыздар, эл көтөрүлүшүн Мадымаровдун аркасында эли колдоп турган эч качан унутпаңыздар. Экинчи айтып кете турган нерсе, Бактиек Калмаматовду күнөөсү жок кармап отурасыңар. Мына Камчыбек Ташиевдин ордуна ушу Бактиек Калмаматов отуруш керек эле. Бул Камчыбек Ташиев кайсыл билимине ишенип ушул кызматты ээлеп отурат. Мен ушуга эч кандай акылым жетпейт. Бул менин жеке оюм. Урматтуу Садыр Жапаров, ушул биздин чыган инсандарыбызды апарып түрмөгө отургузуп койгондон ордуна, ошол биздин инсандарды чыгарып, ошонун акылын пайдаланып, Кыргызстанга ушул жакшы ак эмгегин кылып берсин, ошо балдарды чыгаргыла. Биздин чыканактай болгон кызыбыз Орозайым Нарматованы эмне себептен алып барып, эмне себептен суракка чакыртасыңар кайра-кайра? Диплому бир жакшынакай таптаза дипломду өзүңүздөр ичара сүйлөшүп алып туруп, ал жерде 11-классы бүткөн аттестаты жок экен деген каякта бир жалган маалыматтар менен ушу чыканактай кызга дагы куттоосуларды кылтасыңар. Бул кыздын эмне жамандыгы тийди силерге? Бир баш көтөрүп эле Кыргызстандын элим үчүн, жерим үчүн деп баш көтөрүп сүйлөгөн инсандын баардыгын суракка тартып, алдын алып барып камап койдуңуздар. Бул эмне деген жакшылык? Илгери биздин Манас атабыздагы 40 чорасын, ушундай 40 чорасын арасынан чыгып, Манастын айыбын айткан адамдарга жаза берген эмес. Бул илгертен ата бабабыздан калып келет. Анан кече күнү хан болуп алып, мыйзамсыз түрдө келип бийликке отуруп алып, анан бүгүн мыйзамсыз иштерди жасай бербестен мындай мыйзамсыз иштериңерди токтоткула эми болду. Элдин кызына тийбегиле, эл толкуса жаман толкуйт. Мына Казакстанды силерге мисал келтирип кетейин. Акылыңыздарга келиңиздер эми. Добрый день, граждане Кыргызстана. Я Сариф Абдумалик. Почему я здесь? Потому что я гражданин Кыргызской республики, вот даже стяг нашей республики. Я не мог. Кайдигерлик. Я обращаюсь ко всем гражданам Кыргызстана. Мы будем в Кыргызстане жить по закону или по понятиям. Сейчас всех волнует проблема. Вот партия Бүтін Кыргызстан в количестве 60 человек.
какими препятствиями они добились, да. Дайте работать. Сейчас идет борьба между правдой и ложью, несправедливостью. Сколько бы мы не обращались бы, они все там знают наверху. Поэтому я прошу, давайте жить по закону Кыргызстана, который притворяет Адахам Кимсанбаевич. Давайте жить по закону. И не надо одному человеку быть исследователем и прокурором. Все одно. Поэтому я прошу, даже требую, да, прекратить гонение всех политических все, пусть политические гонения будут прекращены. Пусть у нас будут открытые взгляды. Так что, люди, вставайте с дивана, төшектен тұрғыла, ұйқыдан тұрғыла, өзі пикерің ақиқат үшін тұрғыла, қачан ұқтай өресіз. Бізге ешкім біреу ап келбейді, еме қылбайды, өзіңіз қыласыз. Bir yemek kino dedi. Mine zatçıyız, apidin dedi. Ne memleketken meni eме oluyor dedi. Tuğanda, kalız için, hakikat için özüngөр güreş kile. Kanda güreş kile, kalem için güreş kile. Dostunuzu tuğra vergile. O için bärine tinch amandık. Kudağı şu Kırgızstan'sı oңолот. Allah Taala Kırgızstan şunçalık merimin qarap atat. Uykudan turgula. Özüngөр pikerin emerdi kolda olur. Katı aytsam geçirip koyasın. Ya. Özüm söyleyeyim. Assalamu alaikum. Hurmatlı Kırgızstan tuğanдар. Hurmatlı deb ayta albaytam da şu iki dost için. Sadır Japarov, Kamchek Tashiyev. Эми бул көзгө көрүнүп эле турат. Не кылып атканыңар көзгө көрүнүп эле турат. Эми силерден мен суранбайм, талап кылам да. Мадмарстан таткылап коюңар. Эми бул оюндун кереги жок. Силерге ачыгы айтам. Көрүнүп турат, Мадмаров менен кимди коркутабыз? Кимди эмне кылабыз дегениңер бул айдан ачык болуп көрүнүп турат. Садыр Жапаров, Камчек Ташиев. Эсиңер болсо, Мадмаровдон таткылап коюңар. Силер өткөн ишке салават дейт. Бул жерде Адахан Кесенбаевич өзү да айтып атат. Юридикалык күчкө ээ эмес деп айтып келейтат и дагы айтат. Садыр Жапаров кечегинде парламенттик шайлоонун астында өзү туруп айткан ошондой. Биз юридикалык күчкө ээ эмес, бирок тажик тарап таанып атат дейт. Юридикалык күчкө ээ болбосо, аны эмнеге шултоо кылып көрүп атасың? Мен жеке өзүмдүн талабым, Туранбай талабым, Мадмаровдун Оразай Нарматовдон колуңарды тартып. Ошол эле. Бул жакшы жолго алып барбайт тугандар. Силер ошол жерде Мадмаров менен Оразай Нарматов менен 85 депутатты коркутабыз деп ойлоп атасың. Көрдүңөр керек болсо Мадмаровду коркутуп коебуз деп атасың. Бирок ал жол жакшы жолго алып келбейт тугандар. Ошол жерде силердин абыриңер да ачып атат, бетиңер да ачып атат. Ошон үчүн силер чычалап, ушул кишинин артынан чукулап атасыңар. Буну бүт Кыргызстан көрүп турат. Жүрөгүндө бар адам көрүп турат. Мен Кудайдан эле корком. Эч кимден коркпойм. Бир акабыз айткан эле ошол акабыз. Мына куршапка келип, тилиңерди жулуп алам деп. Эч кимдин тилин жула албайт дагы, жулган эмес дагы. Баш кетмей бар, тил кетмей жок дейт. Ошондуктан кичине ойлонуп, Адахан Кесенбаевичтен таткылап коюңар. Онун кереги жок. Мынтип апарып коркутабыз, апарып отургузуп коебуз деген оюңардан кайтып калат тугандар. Бул жакшы жолго алып барбайт. Эч качан. Эч кимдин тилин жула албайт дагы, эч кимди камай албайт дагы. Ойлоп атат окшойт. Мен отуруп чыккан, бул адам да отуруп чыгыш керек деп. Ал андай тарыхта да болбойт да. Отурган эмес, отурбайт да. Ошол нерсени эсиңерге тутуп билип алгыла. Мен коркуш, дарыгы бул адамга эмне керек деп, мен кайдыгер эмесмин. Адахан Мадмаровдун мен жашым 18ге жетип, шайлоого укугум келгенден бери Адахан Мадмаровду гана колдоп келетем, их колдойм. Тартпайм эмес. Даканса колдоп келем. Даканса десе, Жапаровдун адамдарынан экен деп ойлоп колбогула. Мен мындай айтам. Ошол жердегилердин баарын тарткылап коюңар. Бул Адахан Кесенбаевич эмнени айтып атат? Ошол жерде 3 жолу сессия болду. 3 жолу тең силерге ошол жерде айтты. Саат 10-да баштайлы деди. 10-га 5 мүнөт калганда кел ошол жерге деди.
6 жаштагы 7 жаштагы балдар 7 жарымда мектепке барып атат dedi. Ошол сөзгө чычалап атасыңар. Дагы ошол жерде туруп элдин элегинен өтүп келген инсандарга атырылбасын деген үчүн камчыбек Ташиев чычалап атат. Билип турам мен бул нерсени. Кыргызчасы. Урматтуу деп айтпайм мен силерге. Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев, колуңарды татпа дагы эсиңер барда этиңерди жыйгыла. Бул жакшы жол болуп келбейт. Мына кечеги кошуна өлкөдөгү Одубукке адам жардам бере албайт. Мен мындай эле айтам. Эч ким жардам бере албайт. Бирок татпа колуңарды. Бир токкан болсо жаман токпойт. Татпа колуңарды. Өзү бар жок нерсе кымбат болуп, минерден болуп эл зорго турат. Безинин кымбат, жейин десең эт кымбат, унун кымбат, светтин кымбат, бар жок нерсе кымбат болуп турат. Элдин кыжырына тийбегиле. Ошол жердеги Жеңиш Молдокматовдун колдоочулары дагы бар. Камаматовдун да колдоочулары бар. Эгер ошолор дагы токуп кеткен болсо, Кудай сактасын. Ошол сиздин Алым Кадыр Бешеналиев деген досуңуз айтмакчы революция болуп кетиши мүмкүн. Революцияны ким кылды? Жапаров өзү кылды деп интервьюда айтып атат. Жеңиш Молдокматов ошолор барып отурат. Ким революцияны кылганы айдын ачык айтылып, эмнеде көрүнүп турат. Мен милициясынан да коркпойм. Апарып отыргузуп койсун. Чындык үчүн мен бар жок нерсени кылышка даярмын. Бирок Кыргызстанда чындык орнош керек. Чындык орнош керек. Абыйлеп жок сынбайт. Татпа колуңар. Мына жерде дагы бизде карабыш тартип сакчылары көрүп атасыздар. Эл кичине эле көтөрүлгөн болсо коркутабыз деп ойлоп. Жигиттери. Азым карашып, абыйдын алдына барабыз дегенде дагы качып туруп, экинчи этажда бекинип алып отурушкан. Ошондо дагы столдо отуруп, жерде келип калсак, абыйдын алдына жолугабыз дегенде кайра аркабыздан адам ошондо да жолугушулган. Ошентип дагы бекинип отурат да. Азыр дагы кийинчерээк эфирге чыгабыз туугандар. Ала эмес, булар бекинип отурат, эмне карап атат. Жок, атыскайга чыгып